Жашыл ураа элдин балдары алаа! Эрмат, каяка баратабыз биз? Биз азыркы республика боюнча «Жашыл мурас» командасы Акция, э? Акцияга катышууга баратабыз. Буюрса, активисттер чогулуп калдык, мына, буюрса, барат. Жакшы барып келели, бүгүнкү күнүбүз жакшы өтсүн. Бүгүн 1 май 2022-жыл. Бүт Таластан активисттер баары чогулуп атабыз бул жакта. Шаардан келген дагы ушул «Жашыл мурас» акциясын уюштургандар келишти жаңы эле. Анан бул жакта биздин бус, бул жакта болсо Бакан айылынын жалаң активисттери. Молодцы, жигиттер. Бир калга бөлөп сезимди, үнүңдү уксам ырдаган, колуңа гүлдөн дестелеп, ай, көрүнө калсаң жылгада. Президенти Садыр Нургожоевич дагы быйыл Кыргызстандын экосистемасын, тоолорду сактоо жылы деп атабыз. Ошол эле учурда президентибиз «Жашыл мурас» деген жалпы республикалык бир инициатива көтөрүп, жылына миллиондогон көчөт отургузуу, мындай бир тапшырмасы берилди да. Бул негизи жалпы республика боюнча жүрүп атат, Талас областында гана эмес. Кааланай Манас айы чыккан жер. Көздөрүнүн жашын мен жөнөдүм алыс сапар, жүрөгүмдү жалгыз сен гана кармашып болуңуз дайыма. Ардагым десең, эркеле, жылмая карап сүйкүмдүү, жылкыга кетсем эртелеп, боз жорго минип келатсам, ай. Биякта жыргашып атат «Жардам Таластын», биякта Кызыл Ай коомунун активисттери. Алар жанында биздин да Бакыянын мыкты окуучулары. Баратабыз буюрса. Жарым жолду басып өттүк окшойт. Кызыл катпышса күбүлүп, көнөрбөс жаш. Буюрса, келдик местага. Анан ар бир проектте бирден футболка ала берип, мындай футболкалар көбөйүп калды. Бул проекттен да бир футболка беришти. Ыраазычылык билдиребиз. Ыстык терсек жүгүрүп. Ырдап берем сүйүү жөнүндө, сүйүү баркын биле албаган, сүйгөнүнө жете албаган бул ырдагы бир кызчы. Үн жетпей калып атыр, а? Чарчаганбы? Бектур, кандай настрой? Чачылып жатса шүдүрүм, ак бермет болуп көктө. Достор, келечек. Бай күн нуру беттен өпкөндө. Эй, ак жамгыр төксө шорголоп, ой, арчага келсе корголоп, кекилдик учпай жемиздеп, ай. Тирүүлүктө жүргөн кезде жанаман дейт, кутулбайбыз сүйшүк менен санаадан. Тоого тартат анан тоолук жаныбыз, тоодой жүктөр чарчатканда калаадан дейт. Могу желекти карагылачы, достор. Айтор, керемет акция болду. Айтор, бүгүнкү акцияны уюштургандарга чоң рахмат. Кыргызстаныбыздын экологиясы тазарып, ушундай тоого келип, жаштардын башын бириктирген ушундай акциялар боло берсин.